Сактоо кызматкерлери, кымбаттуу салтанаттын катышуучулары, бүгүн ары сыймыктуу, ары ардактуу, абдан жооптуу кесиптин ээлери, бүт дилин адам өмүрүнө кам көрүүгө арнаган, ал үчүн күнү түнү көз ирмебей тик турган айкөл жүрөк, алтын колдуу дарыгерлерди саламаттыкты сактоо кызматкерлеринин майрамы менен Бишкек шаар мэриясынын жана жеке өзүмдүн атымдан чын дилимден куттуктаймын. Эзелден элибиз бекеринен «Биринчи байлык — ден соолук» деп айткан эмес. Өздөрүнүн, адамдын баа жеткис өмүрүн жана ден соолугун коргоого арнаган кең пейил, мээримдүү жана боорукер дарыгерлерибизге, сиздерге, урматтуу ак халатчандар, чексиз ыраазычылыгыбызды билдиребиз.